Атап айтсақ, Таластағы обл драм театр мисал қатары. Қазақ-қырғыз шекарасындағы 4 өткөрүүчү пункттар, 4 ветеринардык лаборатория, архивтик агенттиктердин аймактардагы имараттары жаңы салынып, Нарын шаарынын башкы суу топтоочу жайы кайрадан оңдолуп келди. Автожолдор боюнча курууга жана оңдоого 2017 жылы 4,4 миллиард сом бөлүнүп, анын ичинен мамлекеттик бюджеттин эсебинен 2,4 миллиард сом бөлүнүп, 345 километр асфальт айында жана ирригация өнүктүрүү боюнча, ирригация системасын өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программанын алкагында 550 миллион сом каражат каралды. Ошол сарпталды. 1085 жер суу менен камсыз болду. Эксплуатацияга жаңы сууга жер пайда болду. 325 гектар жер, 500 гектар жер суу менен мурунку акыбалынан жакшырып камсызданды. 100 гектар жер тамчылатып суугаруу системасына кирди. Электрондук өкмөттү ишке ашыруу боюнча 2017 жылдын апрель айынан тартып түндүк системасы тесттик режимде иштей баштап, мындан тышкары балдарды бала бакчаларга киргизүү үчүн электрондук кезек порталы иштеп, коммуналдык төлөмдөр боюнча гибриддик почта пилоттук долбоору аркылуу иштей баштады. Урматтуу депутаттар, Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдикке мүчөлүгүнүн негизги жыйынтыктарына токтолуп кетсем. Биринчиден, бүгүнкү күндө өлкөбүздүн мигранттары, мекендештерибиз салыштырмалуу төмөнкүдөй артыкчылыктарга ээ болду. Эмгектенүү үчүн патент алышпайт. Эмгекчилер жана анын үй бүлө мүчөлөрү социалдык камсыздоого тең укуктуу. Алардын баары эмгекке орношкон ошол мамлекеттин жарандарындай шарттарда ишке ашырылат. Жумушка орношкондо алардын квалификациясы, тажрыйбасы жана билим жөнүндө документтери толугу менен таанылып, алардын ошол барган мамлекеттин жарандарындай мамиле болот. Мындан улам өлкөбүзгө акча которуулар 24% өстү мекендештерибизден. Жалпысына 2,4 миллиард доллар болду. Евразиялык биримдик жөндө келишим күчүнө киргенден тартып 43 секторго кызмат көрсөтүүлөрдүн бирдиктүү рынок иштеп, мындан тышкары кызмат көрсөтүүлөрдүн 18 сектору боюнча либералдаштыруу планы ишке ашырылууда. Алар боюнча бирдиктүү рынок 2019-2021 жылдары иштеп баштайт. 2017 жылдын ичинде 43 атамекендик ишкана Евразиялык биримдик мүчө мамлекеттердин аймагында өндүргөн товарларын жеткирип жана сатууга кирүүчү ишканалардын реестрине киргизилди. Сапаттын инфраструктурасын, лабораториялык инфраструктураны түзүү, ошондой эле сырткы чек арада өткөрүү пункттарын модернизациялоо боюнча планды иш улантылат. 2016-2017 жылдар аралыгында Манас, Ош жана башка Кыргызстандын аэропортторун оңдоп түзөө, модернизациялоо боюнча жалпысынан 1,1 миллиард сом каражат жумшалып, 12 өткөрүү пункттары жабдуу стадиясында турат. Санитардык, фитосанитардык жана ветеринардык контролдоо системасы модернизацияланды. Бишкек жана Ош шаарларынын негизги ветеринардык лабораториялары 2,6 миллиард долларга жаңы жабдуулар менен камсыз болду. Райондор аралык 12 ветеринардык лаборатория оңдолууда. Ушул максаттарга 2017 жылы бюджеттен 175 миллион сом бөлүнүп каржыланды. 2017 жылы мамлекеттик чек ара аркылуу өткөрүүчү 4 пунктту реконструкциялоо бүткөрүлүп, аларды жабдууга бюджеттен 144 миллион сом каржыланды. Ишкерлерди, дыйкандарды жана фермерлерди финансылык колдоо багытына кыскача токтоло кетсем, айыл чарбаны каржылоо 5 долбоору ишке ашырылды. Анын алкагында республиканын 15 миң товар өндүрүүчүлөрүнө 6,6 миллиард сомдон ашык жеңилдетилген кредиттер берилди. 2016 жылга салыштырмалуу бул 1 миллиард 800 миллион сомго көп. Товар өндүрүүчүлөрдүн саны болсо 2 миңге өстү 16 жылга салыштырганда. Экспортко багытталган ишканаларды колдоонун биринчи фазасы башталды 17 жылы. Кредиттер 10% менен берилип, 2017 жылдын жыйынтыгы боюнча 1 миллиард 200 миллион сом каржыланып, 93 долбоор колдоого алынып иштеп жатат. Лизинг боюнча 530 миллион сомдун тегерегиндеги каражатка 363 даана ар кандай айыл чарба техникасы менен
лизингке берилди. Өлкөдө 24 машина трактордук станция ачылды 2017 жылы. Жыйынтыгы боюнча азыр өлкөбүздө 56 машина трактордук станциялар иштеп жатат. Чакан ишкердик субъекттердин микрокаржылоо проектиси башталып, анын алкагында Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду 24 ай мөөнөт менен 700 миллион сом микрокаржылоо берди. Пайыздык ставкасы 14%. Бул микрофинансылык уюмдардын кредиттери боюнча орточо пайыздын ставкасын 2 эседен ашык арзан. Башкаларга салыштырмалуу айтып жатабыз. Мындан тышкары Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан 2017 жылы 822 долбоорго 311 миллион доллар каражат бөлүндү. Мунун ичинен 261 миллиону проекттерге, 50 миллиону билесиздер ипотекалык компанияны капиталдаштыруу боюнча 50 миллион доллар ушул мамлекеттик баалуу кагаз чыгаруу жолу менен ипотека системасына тарттык. Гарантиялык фонд ачылган билесиздер 2017 жылы 250 миллион сомго кепилдик берип 234 проект ушу кепилдик аркылуу өзү кредиттерин алып иштеп жатат. Салык жана инвестициялык саясатка токтолсок, 2017 жылдан баштап лизингдик компаниялар кошумча нарк салыктан, сатуудан алуучу салыктан бошотулду. Жана пайда салыгынан 5% өлчөмдө жеңилдик алышты. 2017 жылдын 12 апрелинен тартып мектепке чейинки жана мектептик билим берүүчү жеке менчик уюмдар кошумча нарк салыктан жана пайдага салыктан бошотулду. Кайра иштетүүчү үчүн пайда салыгы жана кошумча нарк жеңилдиктери 2018 жылдын 1 сентябрына чейин узартылды. 10 жылдын аралыгында инвесторго эң ыңгайлуу салык режимин тандоо үчүн укук берилип, турукташтыруу режимин колдонуу боюнча жобо 2017 жылы бекитилип, эгерде инвестор экономика тармагына 3 жылдын ичинде 3 миллион доллардан же жер казынасын пайдалануучу секторго 5 жылдын ичинде 20 миллион доллардан кем эмес өлчөмдө инвестиция жумшай турган болсо, мындан тышкары 300 миң доллар айыл чарба секторуна инвестиция тартса, турукташтыруу режими боюнча макулдашуу түзүлүп, ошол режим менен иштесе болот деп жеңилдиктерди бердик. Урматтуу депутаттар, өзгөчө кырдаалдардын статистикасына токтоло кетсем, 2017 жыл жеңил болгон жок. Өлкөнүн аймагында 339 өзгөчө кырдаал болду. 4668 өрт катталды. Алардын материалдык зыяны 1 миллиард 700 миллионду түздү. Жыл башындагы дача суудагы авиа кырсык, жазындагы чоңалай, өзгөн райондагы кырсыктар айрыкча оор өзгөчө кырдаалдардан болду. Өкмөт авариялык калыбына келтирүү жумуштарынын программасы боюнча 102 объектте жана атайын алдын алуу жана кесепеттерди жоюу жумуштарынын планы боюнча 443 объектте жалпысынан 611 миллион сомдук жумуштарды аткардык. Алсак, өзгөн чоңалай райондорунда өзгөчө кырдаалдардан жабыркагандар үчүн жаңы конуштар түптөлдү. Социалдык объектилер салынды. Анын ичинде мектептер, бала бакча, оорукана, жол, энергетика тармагында да ушундай инфраструктуралык проекттер жүрдү. Муну менен катар турак жайды өрттөн жана табигый кырсыктан камсыздандыруу боюнча мамлекеттик камсыздандыруу уюму 2016 жылы 10813 келишим түзсө, 17 жылы 65500 келишим түзүп 6 эсеге көбөйгөн. Муну эмне демекчибиз? Элибиз камсыздандыруу системасына түшүнүк пайда болуп, азыр кыймыл аракеттер жүрүп жаткандыгын тастыктайт. Чүй дарыясынын жээктерин бекемдөө боюнча 2017 жылы 117 миллион сомго 4 километрден ашык ушул жээкти бекемдөө боюнча иштер жүрдү. 13 объект бүткөрүлдү ушу Чүй дарыясынын жээгинде. 2018 жылы дагы биз бул ишти улантып дагы акча каражаттарын дагы бөлөбүз. Азыр 80 миллион сом каралган, дагы бөлөбүз. Мамлекеттик чек араны юридикалык жактан тариздөө боюнча кыргыз казак чек араларында бардык демаркациялык жумуштар бүтүп, азыр ратификацияны сиздер да карап бердиңиздер. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда 1170 километрге чек аралык келишими эле кол коюлду. Калган участоктордо 15% калды. Делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасы боюнча 60% чек ара сызыгы же 585 километр
дайындалып, баяндалып бүттү. Урматтуу депутаттар, айрым тармактардагы жетишкендиктерге карабастан, өлкөбүздө дагы эле чечилбеген маселелер көп. Инвестициялар тартуунун көлөмү 2016 жылга салыштырмалуу 223 миллион долларга азайган. Анын ичинен аймактарда инвестиция тартуу көрсөткүчтөрү төмөндөгөн. Энергетика тармагында жогорку нарын кеси боюнча Русгидро акционердик коому менен түзүлгөн келишим Кыргызстан тараптан бир жактуу бузулган. Русгидро 37 миллион долларды Кыргызстанды карыз кылып, бул маселе боюнча бүгүнгө чейин чечилбей турат. Кыргызстанда чакан кестерди, жогорку нарын каскатындагы кестерди куруу боюнча 2017 жылы Чехия Лиглас компаниясы менен шашылыш келишим, чийки келишим түзүлүп, ал кайра эле октябрь айында бир жактуу токтотулган. Бу да биздин өзүбүздүн өкмөттүн ишине таасир берди. Мегаком компаниясынын тегерегинде 2017 жылдын 25 сентябрында Альфа Телекомдун 100% акциясын сатып алууга Россиянын жараны Нагорниядан келип түшкөн арызды депутаттардан, өкмөт мүчөлөрүнөн жана жарандык сектордун катышуусунда комиссия жаптырган. Бирок сүйлөшүүлөрүнүн жүрүшүндө аны менен иштешүүдөн баш тартылган. Бу да өкмөттүн өзүнүн ишине таасирин берди. Жер казынасын пайдалануу жаатында инвесторлор менен келишпөө, жергиликтүү элге түшүндүрүү иштерин туура жүргүзүлбөгөндүгү жана башка себептерге байланыштуу бир катар чоң проектелер проблема кылды. Алсак өз убагында чара көрүлбөгөндөн Тогуз-Тородогу алтын ылгоочу фабриканын курулушу өрттөлгөн. Кадамжайдагы Шамбесай кенине каршы жергиликтүү эл түшүндүрүү иштеринин начардыгынан өзүнүн оюн айтты. Талдыбулак жер үй кендери толук кубаттуулук ишке кирбей жүрөт. Бул боюнча да биздин өкмөттүн өзүнүн иштеринин солгун экендигин көргөзүп турат. 2017-18 жылдагы күз кыш мезгили улуттук энергия холдингдин башкаруу ишиндеги компетенттүүлүктүн жоктугунан болду деп эсептейбиз. Энергия компаниялардын натыйжасы аз ишмердигин энергетика тармагындагы коррупциялык көрүнүштөрдүн бетин ачыкка чыгарды. Бишкек жылуулук борборунда адам факторуна байланышкан кырсык иштеп турган жабдыктарды жараксыз кылды. Жетекчилердин шалаакылыгы, башкаруунун натыйжасыздыгы жана эффективдүүлүгүнүн жоктугунан себеп болду деп эсептейбиз. Экспортолгон товарлардын өлкөгө кайтарылып келиш фактылар болду. 33 факты катталды. Россия, Казакстан мамлекеттерине барган товарлар кайра биздин чек арага, биздин өзүбүздүн өлкөбүзгө кайтарган учурлар болду. Ага фитосанитардык сертификаттардын жараксыздыгы жана жоктугу, карантинге алынган продукциялардын маркировкаларынын жоктугу, атамекендик продукциялардын бажы биримдигинин жана башка эл аралык стандарттарга жооп бербеген стандарттарынын баары себеп болгон. Казакстан менен болгон алакабызда бир топ келишпестиктердин айынан жогоруда шылтоолор менен 2017 жылы октябрь айында кыргыз казак чек арасында көзөмөл өткөрүү пункттарында фитосанитардык жана ветеринардык жактан чектөөлөр киргизилди. Муну баардыгыбыз билебиз. Мунун айынан биздин ишкерлер моралдык жана материалдык финансылык жактан көптөгөн чыгымдарга учурады. Бажы кызматынын ишиндеги коррупциялык көрүнүштөрдөн улам чек арадагы контрабандалык фактылар сакталган. Айрыкча күйүүчү майлоочу майлар 148 факт катталды. Күнүмдүк керектөөчү товарлар боюнча контрабанда 1232 факт, чек арадан мыйзамсыз алып өтүү фактылары ушундай көп болгон. Бул боюнча дагы иштер 17 жылы солгун болду. Өнөр жайын өнүктүрүүнүн стратегиясын иштеп чыгуу боюнча жогорку кеңештин тапшырмасы 2014 жылдан бери аткарылбай келет. Бул маселе боюнча 2017 жылы да аягына чыккан жокпуз. Бирок бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюмунун ЮНИДА уюму тарабынан азыр иштелип жатат. Текстиль түгүү өндүрүшүн өнүктүрүү боюнча өкмөт милдетин алган сокулуктагы жердин трансформациясын чечип берген. Бирок Лехпром ассоциациясы 2017 жылы өздөрүнүн милдеттерин аткарган жок. Жүздөгөн жумушчу орун түзөбүз дегендер болгон жок. Тагыраак айтканда курулуш бүгүнкү чейин башталбай турат. 2017 жылы саламаттык сактоо чөйрөсүндө мамлекеттик жеке өнөктөштүк КЧП боюнча 4 долбоордун иши башталмак. Бирок ТЭО'нун даярдоо үчүн тендерлик процедуралардын бүтпөгөндүгүнөн мамлекеттик органдардын шалаакылыгынан бу да созулуп турат. Гранттык негизде кыргыз түрк достугунун Бишкек ооруканасынын бүткөрүлүшү 2017 жылы болуш керек эле, мына бүгүнкө чейин бүтө элек.
салынган жолдордун сапаты, тендер өткөрүүдөгү коррупциялык схемалар, балыкчы Чолпон ата корумду, Бишкек Карабалта жана башка автожолдордун курулушун кечеңдетти. Башкача айтканда ашыкча салмактуу жүк ташуучу унааларды көзөмөлгө алууда автоматташтырылган системаны киргизүү создуктурулуп келет. Кымбат баалуу машиналарды импорттоодо бажы төлөмдөрүнөн качуу фактыларын катталып жатышы. Инвесторлор менен каалаган убакта макулдашып, аны кайра бир тараптуу жокко чыгаруулардын айынан Кыргызстандын инвестиция тартуудагы имижине терс таасирин тийгизип жатат. Жогоруда айтылгандардан тышкары социалдык секторда, мисалы балдарга, аялдарга зомбулук көрсөтүүлөр, билим берүүнүн, саламаттык сактоонун сапаты, соц объекттердин курулуштары, оңдоо иштери жана алардын сапаты сыяктуу бир топ проблемалар бар, аны сиздер да айтып жатасыздар. Өкмөттүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши менен өз ара аракеттөнүүнүн алкагында Жогорку Кеңештин кароосуна киргизилген 160 мыйзам долбоорунун 146-сы кабыл алынган. Алардын аткарылышы мамлекеттик органдар тарабынан көзөмөлгө алынышы сөзсүз болот. Урматтуу депутаттар, кандай болсо да өткөн жылдагы башкы саясий окуя Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо жылы болду. Мында негизги иш-чара биометрикалык каттоодон 3 миллиондон ашык жаран өткөрүлгөн. 2017 жылдын 1 январына карата 235 миң киши көп катталды. Ошондой эле 2017 жылы ыйман, адеп жана маданият жылы болуп жарыяланып, ушуга байланыштуу өткөн жыл эл аралык масштабы тарыхый жана маданий маанидеги иш-чараларга бай болду. Мындан ары Кыргыз Республикасынын президенти жана Жогорку Кеңештин депутаттары ишеним арткан өкмөттүн биримдик ишеним жана жаратмандык программасы төмөнкүдөй негизги приоритеттерди аткарууга багытталат. Биринчиси, туруктуу экономикалык өсүштү өлкөнүн каржылык көз карандысыздыгын камсыз кылуу боюнча. Ал үчүн финансы институттары менен тынымсыз иштешибиз керек. Алардын мөөнөтүн узартуу, жоюу боюнча иштерди күчөтүшүбүз керек. Инвестициялардын отчеттуулугун ачыңга айкын кылууга, жетишүүгө басым жасалат. Экспортко багытталган ишканалар каржылоого дагы жеңилдетилген шарттар алат. Аткезчилик, контрабандалык менен аёосуз күрөш болот бажы системасында. Либералдык салык саясатты жүргүзүп, экономиканы көмүскөдөн чыгаруу боюнча кандай иштер болот? Ишкерлер, бизнесмендер менен анын ичинде чет өлкөлүк инвестицияларды коргоону жүзөгө ашыруу, евразиялык биримдик өлкөлөрүнөн кирген товарларды салык саясаты, салык саясатын жүргүзүү боюнча кирген товарлардын эсебин тактоо боюнча салык системасында аёосуз жүрүү болот, иш болот. Инфраструктураны өркүндөтүү, элди суу менен камсыз кылуу, ирригация жана таза суу долбоорлору ишке ашылып, жолдор салынат, социалдык инфраструктуралар жакшыртылат, мектептердин баары интернет менен камсыз болот. Биздин өкмөт менен камсыз болот. Мектепке чейинки курактагы балдар үчүн кыска мөөнөттө келип кетүүчү же мамлекеттик менчик партнерлугу менен КЧП долбоорлору менен аркылуу бала бакчалардын санын көбөйтүшүбүз керек. Азыр бизде 1390 бала бакча болсо, мектептер 2260. Ошо ар бир мектеп болгон жерде бирден бала бакча болуш керек деген. Ошондой эле бизде 600-700 бала бакча жетпейт. Жана 28% бала бакча менен камсыз болду дегени мына ушундан келип жатат. Балдардын келечеги, мамлекеттин келечеги десек, эң биринчи маселе кылып бала бакча маселесин чечишибиз керек деген ойдобуз. Мамлекеттик башкарууну жакшыртуу. Ал үчүн оптималдаштыруу иштери улантылат. Кадр саясатында тандоо критерийлери, атайын механизмдер киргизилет. Өзүңүздөр билесиздер, азыр адис бардыгын чечет. Жанагы бардык нерсени адистер чечет деген сөз, мына азыр биз ушуга такалып отурабыз. Мындан тышкары бюджеттин чыгымдарын 4 миллиард сомго чейин быйыл кыскартабыз. Жана аны бизге приоритеттүү болгон жактарга жумшайбыз. Санариптик технологияларды киргизүү боюнча, бул боюнча да абдан көп сөз болуп атат. Түндүк ведомствоаралык кызматташуу маалыматтарды алуу боюнча системаны биз бүтүрөбүз. Бул мамлекеттик 373 кызмат. Анын ичинде мынакей азыр 43'ün бүтүрөбүз деп атабыз, 22'си иштеп атат. Дагы 20'дан ашыгын киргизебиз. Бирок биздин максат биринчи учурда ушул 189 кызмат берүүнү жанагыдай онлайн режимде автоматташтырып берсек, биздин жарандарыбыздын убактысы, коррупциялык жанагындай механизмдер
акча бермей, аларды ыраазы кылмай деген көрүнүштөрдөн жок болобуз деген ойдобуз. Эл аралык жарандык жана жүк ташууларды либералаштыруу аркылуу чет өлкөлүк аба кемелеринин учуп конууларына Кыргызстан бир тараптуу 5-чи аба боштугу боюнча маселени карашыбыз керек. Биз раритеттүү деп бир мамлекет берсе биз да беребиз деп отуруп, азыр бизге келип учуп конуп аткан, жүк ташып аткан авиакаттандардын санынын аздыгы ушундан деп айтабыз. Биз өзүбүз жанагыдай проблемасы бар, аба мейкиндиги, деңиз жолу жок болгондон кийин биз бардык шарт калбарып, ушу экономикабызга пайдап келген механизмдерди кийгизишибиз керек деген ойдомун. Мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча билесиздер, абдан чоң проблемалар бар. Ишканалардын жана мамлекеттик үлүшү бар акционердик коомдордун эффективдүүлүгүн жогорулатып, жетекчилердин иши натыйжалуулугу менен баа бериш керек. Кээ бир ишканалар мамлекеттик менчик болсо дагы жеке менчиктей колдонушат. Мамлекетке эч кандай пайда алып келбейт, бирок ошону канча жылдан бери мамлекеттик ишкана деп өзүнүн пайдасына иштеп аткан фактылар бар. 2017 жылдын жыйынтыгы боюнча 98 мамлекеттик ишкананын 46-сы ал эми 52 акционердик коомдун ичинен 20-сы гана кирешелүү болуп табылды. Мамлекеттик ишканалардан таза пайдадан түшкөн каражаттын эсебинен 2017 жылы бюджетке 266 миллион сом же 2016 жылга салыштырмалуу 218 миллион сомго аз түштү. 2016 жылы 500 миллионго чейин түшкөн. 17 жылы 260 миллион сом. Мунун баары тең бизде ошол таза эмес, ачык айкын иштебегендиктен мамлекеттик менчик, жеке менчикте колдонулуп жатат. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын темир жол тармагы өтө чектелүү. Өлкөнүн ичиндеги жүргүнчү ташуучу маршруттар дээрлик жок. Жападан жалгыз Бишкек Балыкчы маршруту ыңгайлуулук стандартына ылайык келбейт. Кыргызстандын аймагында улуттар аралык темир жол участогун курууга байланышкан долбоорду илгерилетебиз. Өзүңүздөр билесиздер, урматтуу президентибиз Кытай мамлекетине барганда эң биринчи орчундуу маселе катары ушул темир жол маселесин карады. Кыргыз почтасынын барлык аймактарында бөлүмдөрү, инфраструктурасы бар. Аларды акционерлештирүү менен ар бир жаран банктык операцияларды тейлөөдө жана башка мамлекеттик кызматтарды тоскоолдуксуз алууга ушул Кыргыз почтасын өндүрөбүз. Себеби дегенде билесиздер, 900'дөн ашык филиалы бар Кыргыз почтасыны пенсия пособие тараткандан башка андай башка функциясын көрө албай жатабыз. Эмгек акы фондун жеке сектор менен атаандаш кылуу максатында бардык структураларды эмгек акыны өлкөнүн экономикасына ылайык келгенде адекваттуу ставкаларды киргизүү зарыл. Өзүңүздөр билесиздер, кээ бир мамлекеттик органдарда 10,000 доллар алгандар бар. Мына муну кантип биз 2,000-3,000 алып аткан, жөлөк пул алып аткан жарандарыбызга кантип түшүндүрөбүз? Мына ушул маселени да сиздерге алып келип, жакын арада сиздерге алып келип, сиздер да жардам бересиздер деген ойдомун. Өлкөдө демографиялык өзгөрүүлөргө байланыштуу жаңы конуштарда жер тилкелери трансформациядан өтпөй, мектеп, садик жана башка ушуга окшогон социалдык объектилер чечилбей, жарандарыбыз жана башка конституцияда жана мыйзамдарда каралган укуктарын колдоно албай келатат. Муну да чечиш керек, трансформация маселесин. Буга да сиздер бизге жардам берип, өзүңүздөр колдойсуздар деген ойдобуз. Жакынкы арада биз ушул өзүбүздүн көз карашыбыз менен алып келе турган болдук макулдашуу комиссиясы аркылуу. Бириккен улуттар уюму коомчулук кооптонуп жаткан Кыргызстандын мамлекеттик карызын азайтуу багытында карыздарды инвестицияларга алмаштыруу боюнча, экологияга, билим берүүгө алмаштыруу боюнча көптөгөн эл аралык уюмдарда проекттер бар. Бул ушул жагына басым жасашыбыз керек деген ойдомун. Мындан тышкары саламаттык сактоо боюнча дагы ушул карыздарды саламаттык сактоо проекттерин алмаштыруу боюнча эмелер бар. Проекттер бар, ушулардын баарына биз азыр көңүл баштайбыз. Айрыкча баса белгилеп кетчү нерсе бул аймактык экономиканы өнүктүрүү. Ал үчүн региондогу 3 багыттагы кластердик долбоорлорду карап жатабыз. Биринчиси айыл чарба боюнча кластер деп, бул Баткен, Жалал Абад, Ош, Нарын, Талас областтарын карап жатабыз. Экинчи кластер туризм деп, Ысык Көл областын жана Жалал Абадтын кээ бир райондорун. Үчүнчү тигүү кластерде өзүңүздөр билесиздер, Бишкек менен Чүйдө орношкон ушул тигүү кластерине дагы биз адистештиргенге шарт түзөлдү деп атабыз. 2 шаар өсүү точкасы жана мындан тышкары дагы бир 2 шаар айыл жери пилоттук түрдө мына быйыл баштайбыз, азыр август айларында пилоттук түрдө шаар кандай болуш керек, кичи шаар кандай болуш керек,
айылгандай ошо эле кыргыз мамлекетинде ушулар боюнча биз көргөзмө катары, башкалар ошолордон сабак ала турган катары проекттерди баштайлы деп турабыз. Өзгөчө президенттин жарлыгына ылайык өкмөттүн приоритети катары ресурстардын басымдуу бөлүгү аймактарга жумшалат. Өкмөттүн областтардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, акимдер, шаарлардын жана айыл өкмөттөрдүн жетекчилеринин ишинин натыйжасы инвестицияларды тартуу, жумуш орундарын түзүү, инфраструктураны жакшыртуу боюнча көрсөткүчтөргө бааланат. Биз азыр эл аралык doing business боюнча бизде көрсөткүчтөр бар, баалаган. Биз да аймактарга ошондой бир көрсөткүчтөрдү киргизип, ошол боюнча биз жетекчилерди баалашыбыз керек деп ойлойм. Кээ бир айтып атат, укуктарыбыз жок, биз аны кыла албайбыз деп. Биз жанагы аймактарды өнүктүрүү боюнча өзүбүздүн саясатыбызда акимдерге, айыл өкмөттөргө борборлоштурган бүт функцияларын көбү беришибиз керек деген ойдобуз. Себеби дегенде биз өкмөткө жана министрликтерге көптөгөн функцияларды алып алганбыз. Ал аймактын кандай жашап атканын билбеген министрликтер бар. Мына ушулардын баарын жергиликтүү бийликтерге берип күчөтүшүбүз керек деген ойдобуз биз. Булар менен катар биз аймактардын социалдык багыттагы өнүгүүлөрү боюнча критерийлерди киргизебиз деп жатабыз. Ага билим берүүнүн сапаты, балдар канчалары жогорку билимдүү болуп атат, канчасы жумуш таап атат, ушулардын баарын, саламаттык сактоонун сапаты, жашоо деңгээлинин өсүшү, өзгөчө миграция процессине каршы кабыл алышыбыз керек. Эгерде жергиликтүү бийликтер миграция процессине таасири болбосо, жумуш орунду түзүп бербесе, биздин жанагы жаш мекендештерибиз башка жака барып, ошол барган мамлекеттин экономикасына салым кошкон процесс токтобойт. Муну дагы биз ошол критерий катары киргизип иштейли деп жатабыз. Аймактарда акчасы жок эле уюштуруп чечүүчү маселелер толтура. Абдан көп. Мына ушулардын баарын тең өкмөт мен баш болуп премьер-министр катары ушул аймактар менен иштегенди үйрөнүшүбүз керек деген ойдомун. Тандалып алган шаар же айылда өзгөрүүлөрдүн болгону жарандарыбыз сезгендей кылып, башкаларга үлгү болгондой кылып жазашыбыз керек деген ойдомун. Урматтуу депутаттар, жогоруда айтылгандарды эске алып, 2017 жылдын иши тууралуу отчетко өзүңүздөр жыйынтык чыгарып бересиздер деп ойлойм. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Суроо жооптор болсо, баарыбыз жооп бергенге биз өкмөттүн баардык составы келген даярбыз. Рахмат сиздерге. Рахмат, Мухаммедгали Жишекевич. Урматтуу депутаттар, сиздер Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн башчысы Мухаммедгали Жишекевичтин 2017 жылкы отчетунун баяндамасын уктуңуздар толугу менен. Процедура менен кетеребиз, аны урматтуу депутаттар. Азыр таблону берет, суроого жазылсаңыздар. Биринчи микрофон процедурный, анан бешинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Сабиров Максат, Республика Тажурт. Менде бир сунуш бар эле да. Бизге келген материалдар менен карасак, өткөндөгү отставкага кеткен өкмөттүн отчетун окуп кайра окуп чыктык да бир сыйра. Ал боюнча биз чечим кабыл алганбыз. Отставкага кетишти. Анын жерин 80% ушул жерге кайра келди. Анан эми азыр укканда биз ошол ишти уктук жакшы болгонун. Анан кайра программаны айтылып калды деп ойлойм да. Ошондуктан мен айтат элем да, азыркы өкмөттөн эмнени сурайбыз азыр? Суроо жооп берген болгондо өткөндөгү сураган нерсенин баарын кайра сурайбыз. Анан эмнени жасайсыңар эле деп сурап алсак, азыр бир ай иштеген өкмөттөн эмнени сурап атабыз? Ошон үчүн мен айтат элем да, комитеттин чечимине дагы эске алынсын деп берилип атат дейт. Ушул боюнча бир чечим кабыл алып, бир күн кечке убакытты өлтүрбөстөн ушул нерселерди кабыл алышыбыз керек дейм да. Анткени себеби азыр Мухаммедгали Жишекевич эч нерсе жумуштарды 2 айдын ичинде жетчү элек да. Жалаң отдел кадр болуп эле турат азыр бул киши. Акимдерди тиги буларды кое албай. Анан ошон үчүн менде сунушум бар да, эске алынсын деп өкмөттү эртерээк кетирсек иштесин булар. Анан кийин сунуш да бул, сунуш. Булардан сураган менен эмнени сурайбыз? Мына өткөндө отставкага кеткендикин анда булардыкында не ут коюп берели да, сразу эле кетирели анда. Не ут кетирели анда?
Сунуш берсеңиз, фракциядан бирден бир 5-тен 3-тен берел суроо. Ушул сунуш. Рахмат. Экинчи микрофон, 5-чи микрофон, 16-чи микрофон. Доброе утро, уважаемые коллеги, уважаемые приглашенные. Я считаю, что парламент уже дважды нарушил Конституцию и регламент, когда мы не приняли к отчету бюджет Сапара Исакова правительства, потом не послушали его отчет и сразу отправили в отставку правительства. Я согласна, что все практически вернулись в новый состав. Тех, кому мы выразили недоверие, многие даже по карьерной лестнице поднялись. Поэтому сейчас, если мы не оставляем, тогда нужно, чтобы этот состав правительства тоже ушел в отставку. Вот, если мы прослушали отчет и у нас есть вопросы, так как у нас не было возможности задать вопросы, когда мы приняли отставку, проголосовали за отставку Сапара Исакова. Поэтому я считаю, что вопросы надо задать. Очень много обращений избирателей по 2017 году. И я думаю, что тем более здесь очень многие те, которые работали, им есть что ответить, они не первый раз замужем. Поэтому я хочу ответить, что нам нужно обязательно вопросы задать, а потом решим, что мы будем делать с отчетом. Удовлетворительно или неудовлетворительно? Спасибо. Рахмат. 6-й микрофон, а на 5-й микрофон. Рахмат, Дастанбек Артисбекович. Азыр талаш тартыш пайда болуп атат. Мен ойлойм, Дастанбек Артисбекович, биз мыйзам чегинде кетсек, мына биздин биз регламент менен иштейбиз, бул 101-чи беренени окуп берейин. Мына жогорку кеңеш мамлекеттик органдын же кызмат адамдын ишин баалоо менен деп атат. Биз баа беришибиз керек. Эске алынсын деген бул болбой калат. Анан мага чейин айтты мына ошол 80% мурунку министрлер, өкмөт мүчөлөрү отурат. Биз суроолорду беришибиз керек. Эгерде премьер-министр өкмөттү жаңылайын десе, анда биз баасын берип, кайра жаңылаганга мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Бирок жумуш мурункудай болбой атат. Министрлердин жоопкерчилиги жок. Эч ким чечим кабыл албайт. Издесең эч ким жок. Жумуш ордуна жок. Урматтуу премьер-министр. Мына сиз жөнүндө может элдин пикири жакшыдыр, менин да пикирим жакшы, бирок командаңыздын 80% өзүнүн иши менен алек. Бизге көчөдө адамдар бастырбай калды. Бул эми министрлер эмне жумуш кылып атат? Эмне үчүн чечпейт? Мына Ататүрк Кемалдын Турцияны көтөргөнүн биринчи белгиси бул бүгүнкү маселени эртеңкиге калтырган эмес. Бизде андай болбой атат да. Законный кагаздарды чечкенге убакыт жок. Урматтуу депутаттар, менде сунуш бар конкреттүү. Саат 4-кө чейин карасак запись менен 4-тө кимге же 4-кө 15 мүнөт калганда ким акыркы болсо ошол акыркы болуп калсын. Ошондо мен ойлойм мындай правила игра так болот депутаттар үчүн. Ушуну колдоп койсоңуздар, рахмат. Урматтуу төрага, анан мына неме боюнча сиз да пикириңизди айтып коюп, кийин 5 жылдан кийин иш козгоп калса баарыбыз жетелешип жүрбөйлү, мына эске алынсын деген менен. Рахмат. 5-чи микрофон. Кыргызстан Нурматов, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, отчетуну биз карап чыкканбыз. Эми азыр эми бул жаңы правительствону түзгөнбүз, өзүбүз шайлаганбыз, анан эми жаман адатка конуп алдык да келгенде эле сразу кетти эми иштебей атат деген бул туура эмес болот. Ошон үчүн азыр эми иштешибиз керек. Ошого мен сунуш кылып кетет элем, ар бир партиядан лидерден чыгарып 2-ден адамга берейлик, 2-ден суроо боло турган болсо или элдин кандайдыр бир көйгөйлү маселеси болсо айтып калышсын азыр. Ошону бир добушка кой берсеңиз менин сунушумду. Добушка. Рахмат. Рахмат. 6-чы микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Дастан Артисбекович. Эми мурдакы өкмөт кетти отставкага. Мына булар жаңы келген өкмөт 2 ай болду иштегенечи. Анан менде мындай сунуш бар да, 2-ден эмес 5-ден кылсак фракцияданчы. Анткени 5-ден болгондо 6 фракциядан 30 киши болот экен, 30 депутаттан болот экен. Ушу түшкө чейин 30 деле ушул самый приемлемый ушу болот болуш керек. Ошон үчүн ушуну добушка коюп бериңизди мен суранам. Ар бир фракциядан 5-ден киши. Рахмат. 1-чи микрофон. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мына кечээ Грузиянын премьер-министри отставкага кетти. 2 өспүрүм
ошол өлүмгө тиешеси бар адамдар адилетсиз жазасын албай калган үчүн эли чыгып кетип атат. Премьер-министр кетти. Бизде эмне коомдо ошол сыяктуу адилетсиз же талкууланып аткан маселе жокпу өкмөт менен сүйлөшө турган? Кантип биз мына эки ай иштеди, келген өкмөттү дароо эле ушунту узата берсек, өткөндө Сапар Исаковду дагы ошондо кылчусуңар. Ошондо биз каршы болчубуз баарыбыз элечи. Андай кылбаш керек да. Азыр өкмөт келдиби? Мына азыр биринчи Максат Сабировдун сунушуна туура көрсөңөр каршы добуш берели дагы, экинчи Садилла Нышанов туура айтты мына. Саат 4-кө чейин угалы өкмөттү. Коомдо маселе толтура да эмичи. Кантип парламент анан суроо жооп кылбай биз кетирип жиберебиз? Чек дегенди токтотушубуз керек. Чек койбойлу, саат 4-кө чейин суроо жооп болсун. Өкмөт өтө шашылыш эмес. Өкмөт өтө шашылыш эмес. Биз ошол эмне өзүбүздүн маселебизди көтөрөбүз, ошо элдеги болуп аткан шайлоочуларда болуп аткан маселени көтөрүшүбүз керек. Эки айдан бери өкмөт келе элек мына келгиле мындай бүгүн бир эмет эле анан парламент жамай үйрөтөбүз да өкмөттүчү. Жаңы шайладык эми эле ушинтип атсак бөйпөңө эле мындай кылбашыбыз керек. Суроо жоопту токтотпой Дастан Азизбекович, мына Садилла Нышановдун сунушун урматтуу депутаттар баарыбыз колдоп койсок туура болот. Элде көп маселе бар, ошону айталы бүгүн. Рахмат, 6-чы микрофон, анан 2-чи микрофон. Рахмат, рахмат Дастан Азизбекович, саламатсыздарбы урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Негизи мен дагы ушу 4-кө чейин дегенди кошулат элем урматтуу депутаттар. Себеби мына азыртан кандай жумуш алып барганды өкмөттү айтпасак, мурдагы премьер министрлерди дагы ушинтип ар кимисине эмнени сурайбыз, кийин сурайбыз деп отуруп, кийин баардыгыбыз булардан кайра башкача сурап келгенбиз да. Ошондуктан азыртан кадровый маселени жакшы чечишти айтышыбыз керек. Буга чейин канча деген маселелерди айттык, канча деген мамлекетке зыян келтирип аткан жетекчилерди айттык, эч кандай реакция жок, эч кимсин же жумуштан алган жок. Ошондуктан кудду кандай мурда премьер министрлер кандай кетип атса ошондой эле кетип атат. Бул ачык чындыкты айтыш керек. Анан эртең дагы кайра отчетуна келгенде анан отчетун кабыл албайбыз деп турбастан. Азыр айтып коелу, ошого карап туруп жумуш алып барат өкмөт. 4-кө чейин алып баралы, андан кийин 4-төн кийин партия кайсы фракция болуп туруп суроо жообун бере берсин. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Биз регламент негизинде иштесек, 3-чү бөлүм 101-чи берене. Обсуждение отчета проводится по процедуре полного обсуждения. То есть мындай чек кое албайбыз да, ошондуктан Максат Сабировдун сунушу бул жерде мындай регламентке дал келбейт да. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат. Дастан Азизбекович. Азыр регламент менен кете берсек, анан азыр Мухаметкалы Дүйшөкеевич премьер-министрдин 2017 жылкы бюджетин аткарышы боюнча отчетун берип атат да. Анан биз сөзсүз регламенттин 103-чү статьясына карата баа беришибиз керек. Баягы эске алынсын деген бул туура эмес болуп калат да. Анан экинчиден мына Мухаметкалы Дүйшөкеевич биринчи жолу сиз өзгөчө бир отчет берип атасыз да. 50% иштелген ушул отчет 2017 жылкы жасап аткан иштер жөнүндө айтып кеттиңиз. Анан кийин 30% критика болду. Анан кийин 20% өзүңүздүн программаңызды айттыңыз. Бул дагы кызыктуу суроолорду даярлантып атат да, мындай жаратып атат да. Ошондуктан бизде суроолор көбөйөт. Анан мына жогору жакта депутаттар сунуш берип атат. Ар бир фракциядан 2-ден же 5-тен лидерден башка суроолорду берсин деп. Урматтуу депутаттар, биздин жогорку кеңеште 6 фракция бар. Эгерде кээ бир фракциялар 5-тен 6-дан 7-ден эгерде суроого жазыла турган болсо, кайсы бир фракциянын депутаттарынын укугун тебелегендей болуп калат. Ошондуктан баягы фракциялардын санын дагы эске алыш керек да. Ошондуктан биз эң туура болот эгерде Дастан Азизбекович ушу таблого жазылып кете берсек, анан кийин убактын көрөбүз. Эгерде 4-кө чейин болсо бизде бүгүнкү күндө эртең бир жума иштегенге дагы мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Алдыбызда улуттук банктын отчету турат, анан кийин бир канча маанилүү мыйзамдар бар экен. Ошондуктан биз жетишип калайлы. Эгерде 4-кө чейин суроо берип калсак, анда туура эле болот. Же ага чейин бүтүп калышы мүмкүн жогорку кеңештин депутаттарынан сунуш. Азыр биз убактыбызды алып атабыз. Азыр берилген сунуштарды добушка койсоңуз, анан кийин биз табло менен кете берсек. Рахмат. Рахмат. Биринчи микрофон, анан 6-чы микрофон.
урматтуу депутаттар, мен атайын ушул азыр эртең менен сүйлөшүп алалы деп атам да. Мен сунуш кылдым. Бизде дайым ушундай да. Эртең менен баштаганда баарыбыз аябай жакшы баштайбыз. Түштөн кийин айтабыз, экиден сүйлөйлү деп, аягында эске алсын деп кабыл алып кетиребиз да. Ушундай болуп келген, бүгүн да ошол болбосун деп атам да мен. Кетирсек азыр кетиреди. Керелди кечке ар кайсынын башын айтып, баягы кайра сөздү суроолорубузду кайталап, анткен себеби азыркы премьер министр өткөн 17 жылы 8 ай ошол жерде вице премьер болуп отурган. Ал отчетту биз деген жарабайт, болбойт, жаман иштешкен деп туруп биз буларды кетиргенбиз. Азыр келип алып бул жерден жакшынакай отчетту калдырып отурабыз. Туура иш болуп атабы бул? Биз башынан туура эмес кылганбыз. Ушул нерсени мен азыр айтып атам. Эгерде ошондой кыла турган болсок, анда Мухаммедкали Дүйшекевич ошо отставкага кеткен өкмөт менен чогуу уже отчетту кабыл алынган да. Анан биз азыр кайра отуруп алып баягы эле суроолорду беребиз. Анан эске алынсын деп анан кол көтөрүп берип кетиребиз. Мен атайын сунуш кылып атам, эртең менен эрте азыр эгерде биз парламент чечип алалы. Менин сунушум эгерде макул болсоңуздар, мына мен сунушумду кайра деле алып коеюн. Коалиция катары мынакей өзүңүздөр депутаттар чыгып айттыңыздар оюңуздарды. Эртеңки күнү биздин алган чечимибиз мыйзамсыз болуп калбасын деп атам. Рахмат. Эске алынсын деп баа коюлбай азыркы өкмөткө. Рахмат. А эгерде алынган чечимибиз бир ай мурун болгон, аны эки ай мурун болгон. Ошол чечимибизден да ошол боюнча калтыралы дагы өкмөттү жиберели барып иштейбиз. Алтынчы микрофон. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Биринчи баа берүү боюнча биз мурунку өкмөткө баа бердик, кетирдик ошо баабыз. А жаңы өкмөттүн отчетун маалымат катарган эске алабыз. Ошон үчүн комитеттин долбоору туура. Ал эми азыркы мындан кулантуу боюнча Кыргызстанда мындан бийик чоң жыйын жок. Өкмөт барып иштесин деп эң чоң иш ушу. Эки эң маанилүү күн бар бир жылда. Биринчи өкмөттүн отчетун бекитүү, экинчи бюджетти бекитүү. Бул Абылгазиевдин отчету эмес. Бир жылдагы 6 миллион элдин тагдырынын отчету. Социалдык, экономикалык чарбалышынын отчету. Анан ошону азыр токтото коелу дегендерге мен таң калып атам да. Эки киши, беш киши. Ошон үчүн мен Жанар Акаев, депутат Бекешевдин сунуштарын колдоп улантышыбыз керек. Эң чоң иш ушул диалог. Эгерде өкмөттү колдойм деген коалиция мүчөлөрү жардамга ушул болсун суроого жазылбай койгула. Жазылбай койгула, биз жазылып суроосту бере алалы. Мындан чоң иш жок. Алар жоопкерчиликти сезсин, жаңы келген министрлер билсин. Ушул жакта маалымат алган нерсе канча иш болот. Ушул жакта айтылган көйгөйлөр канча иш болот. Ошондуктан регламент менен уланта берсеңиз, 4 болобу, 6 болобу жетпей калса, бөлөк күн уланталы. Биз 2 күндү унутпасак, бир жылда бюджетти бекитип атканда, отчетти бекитип атканда, ошону түз эфирден көрсөтүп, бүт кыргыз эли билсин. 145 миллиард сомдун тагдыры, 6 миллион элдин тагдыры. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат. Урматтуу төрага, урматтуу коллегалар. Кандай кап ашу жакшы айтып атат. Ушу бир жылда эки гана мүмкүнчүлүгүбүз бар. Өкмөттүн толук курамын жана бөлөк мекемелердин жетекчилерин ушул жерге алып келип, болгон көйгөйлөрдүн баарын жыл бою айтып келген маселе бүгүн сурашыбыз керек. Буга менимче баарыңыздар уже ынандыңыздар окшойт. Ал эми отчет боюнча принцибинде айрым комитеттер канагаттандырарлык эмес деген баа берген мурун, бирок айрым комитеттер ут деген баа берген. Официалдуу могу жерде өткөн отставкага кеткен өкмөттүн отчетун кабыл алган эмеспиз. Ал эмне үчүн кетти? Баарыбызга белгилүү. Саясий мотивтер менен кетти отставкага. Ал жерде отчет жөнүндө кеп болгон жок. Жана анда чогулган иштер боюнча кийинки мына резонанстуу
Анан кийинки мына болуп аткан окуялардын баарын көрүп атабыз. Ошон үчүн бүгүн өкмөттүн отчётун сөзсүз түрдө окушубуз керек. Мындай практикада болгон эмес. Бир жылда эки премьер иштеп, бир премьерге ушундай ишенбестик көрсөтүп, анан кийин келип үчүнчү өкмөт отчёт берген. Но бирок мен ойлойм, отчётту окушубуз керек. Айта турган кептерибиз көп, сунуштарыбыз бар. Анан булардын да жоопкерчилигин көрөлү да бүгүн өкмөт мүчөлөрүнүн. Канча жыл бою маселе көтөрүп келебиз. Мына жума сайын ар кандай маселелер боюнча ушул жерде суроолорун барын көтөрөбүз. Жооп албай келебиз. Баар тең отписка. Эгерде ушул айтылган сөздүн баары тең бюджетке кирип, конкреттүү түрдө мына берилген суроолордун баланча пайызы аткарылып 10 секунд кашпагыла. Баланчасы аткарылбайт деп убада берсин, ошондо биз дагы ишмердүүлүгүн көрөбүз. Ошон үчүн азыр урматтуу төрага жыйынды уланта берсек. Чоң рахмат. 4-үнчү микрофон. Рахмат Масалиев. Урматтуу кесиптештер, мына 30 жылдан бери, 27 жылдан бери алдыбызда 30-үнчү премьер-министр отурат. Бир да премьер-министр өткөн жылга толук отчет бербей кеткен, баары тең бербей, эч ким бере албады. Отчетко мезгил келгенде кызматтан кеткен болчу. Бул турган иш. Бүгүн биз отчетту карашыбыз керек. Бирок конституцияда мындай деп жазылып турат. Премьер министрдин отчету деп жазылып турат. Өкмөттүн эмес. Экинчиден, биз жакында эле 3 фракция, азчылык болгон фракция ушул жерде саясий мотив менен кетирген жокпуз, сунуш бергенбиз. Биз экономикалык көрсөткүчкө таянып ушундай сунуш бергенбиз. Канааттандырылбасын деп баа бериш үчүн. Ал эми саясий мотивтер ал бул залдын сыртында турат. Ал айтылбайт, жазылбайт, белгиленбейт. Ошол себептен бүгүн эки коюп койсок эчтеке эмес. Бул Абылгазиев кетет деген сөзсүз талап болбойт. Өкмөттүн ишмердүүлүгүнө эки коюп койсок эчтеке болбойт. Ошондо биз логикага туура келет биз кылган чечимибиз. Эгерде биз ал жок канааттандырылып койсок, анда тескери болуп калат да. Коомчулук кандай түшүнөт бизди? Сен эмне кылып атасың силер? Ошондуктан отчетту карап туруп, неудовлетворительный оценка койсок эчтеке болбойт бул жерде. Өкмөттүн курамы отставкага кетпейт. Коркпой эле уланта берели. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Рахмат, урматтуу Дастан Арсебекович, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Мен ойым 2017 жылдын отчетун комитеттерде фракцияда каралган. Эми бул баа бериш боюнча депутаттар добуш менен чечет. Бирок мен ойлойм, мына Иса Шашенко туура айтты. 2017 жылдын отчету менен мына Мухаммедхан Дүйшөкеев катаарчылыктарды айттыңар. Бирок бул боюнча 2018 жылда ошол катаарчылыктарды кантип чечет? Эл ошону күтүп атат. Толугу менен мына азыр айтты Садила ханым болчу саат 4:00 чейин деп. Мен дагы сунушум бар эле тынууга чыкпай эле 3:00 чейин кылып коелук. Тынуу жок болом, мен бир да депутаттар толугу менен жазылып 2018 жылга 2017 кетирген жана кемчиликтерди кантип чечилет? Ар бир мына премьер министрлердин мына Мухаммедхан Дүйшөкеев, мен ойлойм, сиз 2018 жылда жана 2017 жылда кетирген кемчиликтерди жана сынпикилерди эске алып ошону чече турган өзүңөрдүн алдыдагы программаңды айтып берсеңер керек. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, азыр акыркы биринчи микрофонго берем, ортоңку биринчи микрофон. Башка чыкпаңыздар, бир жыйынтыкка келебиз, анан кийин ишти улантабыз. Биринчи микрофон акыркы. Урматтуу кесиптештер, мени угуп койсоңуздар, биз абдан татаалдаштырып мына регламент деле карап коелучу, бүт жазылып турат ардечи. Мына 1 мая жазыгында премьер министр келиш керек, дает отчет о правительстве деп атат. Мына правительство отурат, отчет бүгүн келишти. Анан ошо 3-чү пунктунда турат. Полное обсуждение болуш керек. Мына суроо жооп болуш керек. Болду, маселе чечилди. Эмне татаалдаштырып атабыз биз? Регламент менен эле кетип берейли. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, баардыгыңыздар сунушуңуздарды бердиңиздер.
Бирок регламентте так көрсөтүлүп турат. Мен да карап чыктым. Регламенттин 101-чи беренесин карап койсоңуздар, ошондой эле 101-чи беренесинин 3-чү пунктунда так көрсөтүлүп турат. Ошондуктан урматтуу депутаттар, жогоруда да бир ар кандай сунуш болду. Кээ бир депутаттар айтты, 5 кишиден фракциядан анан кийин баа берүү боюнча да айтылды. Баа берүү боюнча биз аягына жыйынтыкка келгенде ошондо сунуштарды кабыл алабыз, урматтуу депутаттар, кандай баа берилет. Азыр биз маалыматты уктук, эми суроо жооптор көрсөк, урматтуу депутаттар. Анда таблону бериңиздер, таблого жазылыңыздар.